Саламатсызбы! Ыкчам ТВ каналында биринчи жолу болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басыңыз. Эмне, аны карап алып ойлонуп атасыз? Момунун мага кичинекей болуп атат. Мыйтылаң мыйтылаң этип, андан көрө 50-кадан албайлыкпы, чоңураагынан чын. Тарта аласызбы? Деги эле шпаклевка тартканды каяктан үйрөнгөнсүз аны? Шпаклевка тартканды биз, мен кенедей кезден эле илгери, тетиги кайран током экөөбүз сүргүнгө барганда, ошол жерден эле. Токоңуз ким? Током үйрөткөн, Токтогул сатылган. Биз илгери баягы током сүргүнгө айдалып, Кетмен Төбөдөн, көлдөн мени да айдашты да, мен да баягы коррупцияга каршы бир болуштун баласын чаап салып. Анан ошол жерге барганда карагай кыйып иштечик да. Анан бир күнү эле током, баягы талант баардык жерде бааланат экен да. Талант деп ал балалайка менен ырдай баштады. Биринчи кыргызча баштаган, андан кийин орусча толтуруп укмуш ырлар чыгара баштады да. Кийин ошонун ырларын, токомдун ырларын жанагы Высоцкий ырдап жүрбөдүбү, мындай Михаил Круг деген ырдап жүрдү токомдун ырларын. Анан бир күнү током мени чакырыптыр. Баягы мени чакырып атат, каке, кандай кылабыз деп. Кайда чакырып атат десем, орустар айтып атат, бекер жатканча, мындай суук жерде карагай кыйганча, жылуу жерге иште деди, барып келейин деп кеткен. Анан бир жумадай эле мени чакыртып алды. Барсам, уже током князьдардын үйүн жасап атыптыр, евро жасап атыптыр. Жылуу буякта иштейбиз дейт. Барып, анан ошол үйрөттү шпаклевканы, мындай тартасың, тигиндей тартасың деп. Током негизи кафелди да жакшы чаптачы, кафелди конкретно койчу, түп түз кылып. Просто сырттан иштеген жок, сайдын койгон жок. Анан экөөбүз иштеп жүрүп, кийин кеттик. Анан мурдагы жылы мен Сибирь жака барып, бир карыган карагай көрдүм, эски карагай. Илгери током экөөбүз иштеген жерден. Ошол жерде токомдун колун сразу тааныдым, баягы карагайга бычак менен тилип жазып кеткенчи. Эмне деп? Т плюс А барабар ЛНВ деп жазып коюптур. Алымкан да. Токтогул плюс Алымкан барабар ЛНВ деп коюптур. Жаман көзүмө жаш тегеренди да. Эмне деген адам эле, талант болчу да бул. Ушу таланты менен, балалайка менен тетиги Сибирге чейин таанылды, орустарга чейин. Ооба, ал киши гитара баянга чейин ойногон да. Семтар деп койчу гитараны. Ооба. Семтар, ошол сетерчи метерчи деп эметип калган ошол да. Орустар да сыйлашты токомду, талант. Жүр. Жакшы, кеттик. Канат байке. Я. Могу элдерге мындай спортсменмин деп айтылып калбады беле? Анан ушу спорт тууралуу дагы суроолор болуп атат да, ушу Канат байкеден бир спорт тууралуу дагы билсекпи деп. Спорт, мен спортсменмин да. Ушу спорттун айынан тетиги Брэд Питтин тоюна чейин барып келбедим беле. Эмне той? Баягы мындай жанагы 2015-жылы Брэд Питт менен Анджелина Жоли бала багып алышты да. Булар негизи көп бала багып алышты. Анан ошондо ошо бир баласын багып алып, тушоо тоюн берди. Тушоо тоюна анан Кыргызстандан делегация болуп, ырчыларды, куудулдарды, манасчы, анан жүгүргөнгө деп спортсмендерди мени алышты. А ырчылардан Расул Маматкуловду алып алышты, ырдаган жакшы, бийге жакшы. Манасты көтөрөлү деп, Манастан, манасчылардан тиги Дөөлөт Сыдыковду алды. Анан тиги куудулдардан жанагы Дем театрын алып алды. Ошо эми ар кайсы мамлекеттен келет, ошо түшүнүктүүрөөк бирдемеси бар деп. Анан жөнөдүк. Жөнөгөндө эле аттанган эле кыйшак болду биздики. Аэропортко барсак, айланайын, биздин самолеттор аман эле болсун. От алганда эле дүр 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 деп анан өчүп калат, кичине жүрүп эле дүр дүр деп өчүп калат. Ай, түшкүлө бас энди. Кыргызстанга айланайын дедик да, баарыбыз түштүк, самолетту бир аз түртүп түртүп барып, бир топ түртүп айланта түрттүк, анан от алдырып алып отурдук, кеттик. Демдин балдары жулуң жулуң этип астында отуруп алышты. Артында Дөкөм экөөбүз отурдук. Дөкөңүз ким? Дөөлөт. Манасчы. Дөкөм экөөбүз кабыраш эми, тарыхты сүйлөшүп, манасты сүйлөшүп отуруп баратабыз. Артында жаман экен, тиги ходовой өлгөн самолетпу, ушу арткы эмелери кеткен солдатиктери. Коң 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 этип атып эле. Дөңгөлөктүн да тушу да. Жесткий экен да. Анан эптеп жеттик, жеткенден кийин эле бизди күтүп атышты. Самолетубуз конгондон эле тосуп алышты өздөрү, киргиле, келгиле, келгиле деп эле аэропорттон тосуп алып барышты. Анан барсак, Концерти болуп атты. Концертине кыргыздардын атынан деп биринчи интермедиядан баштагыла деп, жанаг Дем театры чыгып, индийский бирдемесин жасап күлдүрөбүз деп, өтпөй койду анысы. Бирок жанагы индустарга өттү. 50дөй индус бар экен, жарылышты алар. Анан алар, индустардын да кыйын экен да, жана Маматкулов Расулдун жанагы «От болдум, күйүп болдум» деген бар, ошого бийлеп алышкан чыгып алып. Эми алар ыр күйгө жакшы эл да. Бизден буларга Манасты аябай кабыл алышты. Эми Дөкөн Манас айтканда, микрофону жок айтты, ошол жерде отурган 3000 киши жөн эле тыптынч муюп отурушту да. Ыйлаган жерине келгенде баягылардын баары көздөрүнөн жаш келет. Бир убакта баягы Көкөтөйдүн ашында Манас барып алып туруп, Коңурбайды калчылдатып аткан жери бар го. Маникерди бер. Маникерди талашканда, «Кимсиң?» деп атканда, баягы американецтердин, иностранецтердин сүйүнгөнүн айтпа, айтып аткан жерден «Oh my God, Макс, Макс!» деп кыйкырышып. Макс. Манасты андан чыгып алып, анан жана Манасты Коңурбай намаз окуп аткан артынан келип сайып кеткен жери бар экен. Ал көргөндө Анжелина Жоли өзү ыйлап ийбеди, «Oh shit, oh shit!» деп, анан кыжаалат болуп кетти. «Все, все, давай, токтоткула, жүргүлө, бала даяр болуп калды, чуркагыла», — деп калды. Анан чуркаганга мен даярдап башканда, «Каке, эми өзүң чурка», — деп, баягылардын баары «Каке, намысты бербе», — деди. 4 километр жерден чуркадык. Эми анча чоң тойдо көп эле киши болду да. Көп, көп киши, эми киши быкылдайт. Чуркаганга. Чуркаганга бир миңдей киши чыктык. Мен арткараак турайын дедим, мен мындай жакын расстоянияда чуркай албайм. Элден артка чыктым, где-то жарым километрдей. Старт дегенде эле бездим да, безгенде элестет, башты алдыга салып коюп кетип баратам, көздөн жаш кетти, ушунча шамал уруп, бир убакта футболкалар тырт тырт этип айрыла баштады. Чуркап барып, тигилердин баарын ашып өтүп, балага жакын барганда коркуп кеттим, баланы басып кетем деп. Резко кайрылганда баягы мен илебим, бала сала, тиги бир Анжелинасы кошо бүт ошо тегеректе тургандар бар да. Кулаган бир айланып келип туруп, разворот, токтоп, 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 токтоп келип туруп эле, анан кестим. Кескенден «О, окей» деп сүйүнүшүп эле, анан жакшы киши кести деп ырым кылышып алат эле, ырым кылышат экен. Анан бизде кой берет го башта. Кескен бычакты берди, анан чуркап келип, тиги Береттин бир иниси бар экен, бир койго мойнузун эме жетелеп келди, лама экен деп көрсө. Лама. Ошол ламаны жетелеп келди. Анан бери жакта биз менен барган кыргыздар «Ак сарбашыл бабери, намысты берген жок, биздин күлүк, биздин каке», — деп эле калышты. Ушундай барып келгенмин. Ушунда где-то 1000ден ашык кишиден артта жүрүп астыга келген экенсиз, э. Рахмат, ушуну сурайын дегенбиз.